аларга депутаттарга мындай эл менен чогуу чечип ортодо чечүүнүн эме кылабыз анан алар өздөрү чечим чыгарышат алар ортодо төрт адамдын чечими алар чечим эмес төрт адам өздөрү эле чечип коет аларчы анан ошол боюнча иштешет иш жүргүзүшөт эл менен бирге чечим чыгарышып элдер менен ортого аксакалдар менен сүйлөшүп чыгарышса жакшы болмок сиз ошол келечекте жогорку бийликтеги турган адамдардын ордуна барып алардын ойлорун өзгөртүүнү максат кыласызбы мисалы жогорку кеңештин депутаты болуп мыйзамдарды өзгөртүп дегендей ооба максат кылам кандай иштер жасамаксыз мисалы мекениңиз үчүн мекеним үчүн мен карыштарды эме кылып төлөмөкпүз анан ортодо аксакалдар менен иштешип чоңдор менен эл менен чогуу иштешкенди сүйлөшөт элек анан айткан сөздөрүбүздү толук толук аткарып элге берген убадаларыбызды